улуттук гвардиянын ашканасын кире бериши, жоокерлер бүгүнкү күндө кандай тамак жеп жатат, аны көрүш үчүн биз атайын тамак жазган жерге кирип көрүнүп чечтик. Аны үчүн мен азыр ашпозчу бүгүнкү түшкү тамакка кандай тамак жеп атыптыр, өз көзүм менен көрүп келейин деп чечтим. Капуста сабиз, бадыран, аралашкан салатты, туз алган квашеный капуста менен. 50 грамм колбаса жана 15 грамм сыр. Бул ар бир аскердин бир күндүк тамагына берилчү ченем. Мындан башка капуста менен бадырандан жасалган салат даярдалууда. Ал эми бул кургатылган жемиштердин кошулмасынан жасалган таттуу шире. Ашканада нөөмөттөп турган аскерлер дасторкон жайууга жардам беришет. Бир канча жыл мурда тамак ашты аскерлер өздөрү жасаса, азыр да сыккан ашпозчулар бар. Бир аптага алдын ала түзүлгөн тизме боюнча күн сайын 3 маал ысык тамак даярдалат. Демейде эжеге болсо бул жакта эле кызмат өтөп жаткан жокерлер жардам беришет экен. Бүгүн болсо мен жардамга келдим. Ар бир таралкага 8 котлетаны бөлүштүрүп салыштырып атабыз. Бул болсо түшкү аскерлердин тамагы. Эже, буга эмне кошулат ошондо котлетага? Каша гречневый гарнирге. Гарнирге, э? А кече түшкү тамак эмне берилди эле? Кече күнү алмашып турат да күн сайын турабы? Алмашып турат. Эчөөбүз менде башка повар болчу. Менин менюм боюнча бүгүнкү обедде биринчи тамак борщ, 7. Экинчи тамак котлет, каша гречневая. Дополнительный блюдова салат кирет. Салат овощной из капусты, компот, сок, колбаса, сыр. Домашнеге окшоштурганы аракет кылып жасайбыз балдарга тамакты. Анткени биякта служба өткөн балдардын баарды биздин эле балдардай көрөбүз да, биздин инилердей. Кыргыз армиясынын тамак ашынын курамы бир топ өзгөргөн. Эт, балык, кесме жана өсүмдүк майынын суткалык ченеми бир кыйла жогору. Бир жумалык атайын план түзүлөт. Бир жумасына күнүнө бир суткага нормага ылайык бардык тамактарга ошол түзүлөт. Эртемеки мисалы карап көрсөк, мясо торно, соусу, макароны берип турат. Значит, бул эртемеки макарон берет. Плюс еще сгущённое молоко, сахар, чай, сыр, колбаса. Негизи эртемеки тамактанууга кетет. Андан тышкары биринчи тамак холодная закуска мясо соусом деп биз бөлөбүз. Эң аягында ужин болсо ошо именно балык, курулган балык берилет. Тамак аштын даамдуулугу биз бияктан текшерип, бул контрольный блюдо аркылуу ответственный по частилер келип текшерип кетишет. Аны эмесе ошо бир жуманын ичинде ушул тамактын баары тизилет да, аны ар бир күндө бир жумада бир тамак эки жолу кайталбайт. Майрам күндөрү атайын биздин башкармалыктан уруксат берилет. Улучшенный ассортимент деп айтылат. Значит, бияктан тамактарыбыз биздики атайын жазылган даамдуу тамактар, бул салаттар, винегрет, оливье. Өзүбүз атайын тандап повардын баягы ыкмалары менен өзүлөрү жасап атайын мындай майрамдык тамак жасалат. Өтөө канчалык жооптуу болсо тамактанууга да ошондой маани берилет. Жоокерлер тизилген катарын бузбаган бойдон ашканага киришет. Улуттук гвардиянын жоокерлери үчүн түзүлгөн тизме башка аскер бөлүктөрүнөн айырмаланып турат. Жигит эл четинде, азамат жөө бетинде.
Эм биз улуттук гвардиябызда, улуттун жүзү, биздин нормабыз 9-чу норма. Алхамдулилла, Кудайга шүгүр, баары тең. Башкаларга караганда, башка аскер бөлүктөргө караганда биздин тамактанууз эң жакшы деңгээлде, мына высшем уровне деп айтсак болот. Вот. Гвардия өзүнүн гвардия экенин ушул жактан эле билсек болот. Бул жер болсо улуттук гвардиянын азык-түлүк сактоочу кампасы экен. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, менин эки жагымда түр-түр менен макаронун түрлөрү турат. Ошондой эле мына чекесинен карай берелик. Консервалар, балыктын түрлөрү. Ал эми бул жерде болсо коюлтулган сүт экен. Коюлтулардын сүттөрүн дагы түр-түр менен мындай коюлуп тур. Булардын баардыгы баягы сакталуу мөөнөтүбү өз убагында экен. Баардыгы убагында текшерилип турат. Ундар ширелер мына кургатылган жемиштердин дагы ширелерди даярдашат деп айтышты ашпазчылар. Бул жерде болсо атайын дүкөндөрдөн даярдалган болсо суусундуктардын түрлөрү турат. Эң башкысы мына буяктагы жоокерлер үчүн туздалган помидор жана бадыраңдардын баардыгы турат экен. Бул жерде бул коробкаларда эмне бар? Бул коробкаларда ар кандай салаттарга тиешелүү окшойт. Бул жерде жүгөрү жанагы тушенкалар бар экен салаттарга кошо турган. Мунун баары жоокерлердин тамак ашына кошула турган азык-түлүктөрдүн катарында. Мөөнөтүнөн өткөтпөш үчүн атайын холодильниктер бар. Мөөнөттүү азыктарды сакташ үчүн бул колбаса, сыр, жумуртка, эт дегендей. Калган азыктар күн сайын, жума сайын ар күндүн кызматына жараша бул кампа башчынын кызмат башчынын, орук боюнча орун басарынын өзүнүн милдеттери бар. Күнүмдүк, жумалык, бир айлык, кварталдык келип текшерүүлөр болуп турат. Мөөнөтү өтүп бараткан азыктарды бир ай калганда ошолор өзүнчө бөлүнүп, анан алар жаңыланып турат. Жоокерлер үчүн мындай тамактануунун жакшыртылган шарты ушул тапта бир гана улуттук гвардияда өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн мөөнөттүү аскерлеринин азык-түлүк рационунун бекитилген жаңы нормасына ылайык 1-апрелден тарта өлкөдөгү баардык күч структураларынын аскерлеринин тамактануусу дал ушундай өзгөрөт. 18 жылдан бери көйгөй болуп келген бул маселе көтөрөлү дегенде бул анткени республикалык бюджеттен дагы кошумча акча каражаттарын талап кылат да. Мисалы азыркы колдонулуп келаткан улуттук гвардиядан башка аскер бөлүктөрдө колдонулуп келаткан азык түлүк өлчөмүнүн базар баасы, күнүмкү базар баасы бир солдаттын паёгунун базар баасы 130 сомдон 140 сомго чейин жетсе, азыркы киргизилип аткан азык түлүк өлчөмүнүн базар баасы 200-210 сомго чейин жетет. Азык-түлүктүн жаңы нормасында аскердик кызматтын өзгөчөлүктөрү, жоокерлердин көчүрмөнүн даярдыгы, күн тартиби, климаттык шарт, ошондой эле улуттук тамактануу өзгөчөлүктөр дагы эске алынган. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Ала Тоо 24.